Кстати, как раз мен Бишкекке келгенде тандоо болгондо МВД кайсыл ошол жака окушупка милиция болгонго либо повар болгонго мен сразу эле повар деп тандагам. Анан силер тандапсың. Милиция болсоң аябай чот милиция болмоксуң. Салам достор, бул жай общение. Бул жакта конокторду чакырып алып завтрак кылабыз. Бүгүн биздин завтрагыбыз саат 1ге туура келип калыптыр. Анткени бизде завтрак любой убакта берилет, ошон үчүн айтып турабыз дайыма ким канчада завтракка бизге келди. Бүгүн бизде конокто белгилүү рэпер Бегиш Америкага кетип калып, анын ордуна белгилүү ашпозчу Тыныш Кекеев келип атат. Кол чапканга эч ким жок кайда. Кийинки выпусктарга отургузуп коелу. Кийинкисине 5-6 кишини отургузуп коюп кеттим, тамак жедим. Кандайсыңыз? Жакшы. 2 сааттан бери отурабыз, дагы жол салмашпай. Келем, тамакка карам, муну деген жанагы бир повар жасап берген, ошону жеп. Экөөбүз тең охотникпиз, ошон үчүн охотничий завтрак, бойдокпуз. Жумуртка, куурулган жумуртка, охотничий колбаса, неме? Козу карын. Козу карын дейсиздер деле? Козу карын дейт. Фасоль. Анан гренки. Тамакты жеп бүткөнүбүз тартыла береби? Тамак жеп алга. Курсак тоймоюнча адам мындай сүйлөгүсү да келбей калат да, ошон үчүн бир аз тамактанып алып. Могу сенин сууң, Мен Тынышка көптөн бери айтып жүргөм ушундай. Билем биздин Кыргызстанда азыр ушундай выступление кылган бир жерлер жок, ошондойлор болсо сонун болот эле деп. Тыныш өзүнүн точкаларын предлагать этип жүрдү, бияктан кылбайсыз деп. Аяктар неудобный, кээ жерлерде мындай колонналар бар. Биринчини студияда тартканбыз, мен тиги тамак жасаган студиянын камеранын сыртында дагы место бар, кичинекей. Ошол жеке светтерди коюп тартканбыз. Бирок жакшы болгон эмес, Ал жерден бир аз форс-мажорлор бар. Бирок укмуштуу история айтып берген болчумун ал жерден анан. Аны бүгүн деле айтып берсең болот, неме? Аны мен Азиретке айтып берип койдум. Бүгүн айтпайм ал историяны. Азиретке чейин кесип туруп биринчи чыга берген башка жерге. Жок, ал жөнүндө эмес, немени айтып атам мен. Бул арт кафе жайдын ачылыш историясын айтып берип койгойлу дейм да, ошону. Сүйлөшүп отуруп, эмне кылсак деп, анан ушул местага келип токтолдук. Как раз мындай өлкөбүздө азыр мындай Жалал-Абад менен Ысык-Көлдүктүн тандеми жакшы иштеп аткан кез ошон. Болгондо да именно Кем Судан заправкасы бар. Жөн эми ал Бакандан сырларын ачпады. Бизден закрытый өлкөбүз. Негизи башта картинка бар. Ошол картинканы мыкыбыратан ичке ашат го дейм, себеби ишенели деп. Ишенели, себеби чогуу картина болгону менен аны андай ишке кантип ашышын мен билбейм негизичи. Негизи биздин могу эшиктен азыр 1 айга жакындап калды иштегенибизге, көбү түшүнө бербейт да, мисалы өтүп баратып кээ бирөө келип сурашат, силер неме караокесиңер депчи, микрофонду көрсө караокеде ойлошот күнгөчү. Анда кофейня деп жазылбаган, кафе деп жазылбаган деп. Ошо арт кафе десе бул эмне деп көбүнө мындай түшүнүксүз болуп атат да. Бизде бул эртеден кечке мындай ушул сыяктуу завтрактар бар, тамактын түрлөрү бар. Кекеевдин менюсу полностью бул жакта бар, жанагындай чоң сеттерден башкасычы. Анан брискет, бургерлер, сэндвичтер, бирок Кекеевде жок тамактар бул жакта бар. Бельгийский сэндвич, жареный рамен, дагы кайсы тамак бар эле? Ошол экөө. Дагы кошумча да жаңы тамактар бар. Ал жакта жок, бирок экспериментально ошо брискет менен жасалган, бул жакта башкача даам берет. Анан момундай кылсак да болот да. Кийинки чыгарылышта, если эми бир 100дөн ашык киши көрөт болуш керек биринчи видеобузду хотя бы. Вот кийинки видеодо каалоочулар болсо комментарийга жазсаңыздар, съемка учурунда келип коноктор бул жакта видео тартылып, коноктор менен мыкып айтып отурганда силер за кадром отурсаңыздар болот. За кадром отуруп, плюс еще суроо берсеңиздер да болот. Мындай живой общение болот да, ошондочу. Мындай менче Кыргызстанда боло элек болуш керек, живой интервью сыяктуучу. Ооба, живой интервью. Если сиздерге кызык болсо, жазыңыздар, биз обязательно организовать этип Инстаграмдан жүктөп турабыз. Анан мындай суроо. Сен өзүң ашпозчусуң?
анан өзүң сен менен бир башка кафелерге баргандачы сени мындай инопланетянин кирип келгендей карай беришет го баарычы. Өзүң жактырган тамагың барбы негизи? Кайсы тамак? Манты картошка менен. Манты картошка. Бирок аны жесе болбойт да азырчы. Неге? Мен көлдүн сезону келип атпайбы? Мол жериме кубиктерди жасап алып, көлдөн монтип эффектно суунун түйүнөн чыгып келгенде балык учса, аны катана менен монтип туруп, кезе салып туруп, готовим рыбу деп видео ташып керек болуп атат да, бирок мага пресс керек болуп атат. Менде азыр пресс жок. Эмнеге картошка? Картошка менен балалык кезде эсте калып калгандай, апаң көп жасап бериши же кандай? Жок, билбейм, мындай көңүлгө тийбөчү нерсе го дейм. Например, картошка манты менен ристи мен күндө жей берем да. Ристи и так эле мен күндө жейм. Гарнир кылып, обедке, ужинга плов күндө жей берем, күрүчтү. Картошка мантыны деле күндө жей берем да. Калган тамак канчалык жакшы болсо деле күндө жей албайсың го. Сен негизи өзүң 9 классты бүтүп эле каравандан кетип калдың, Бишкекке өзүң акырындан кыймылдай баштадың. Келип эле ар кандай жумуштарда иштедиң, анан ашканага кирип кеттип, ошол бойдон ашпоз болуп кеттиң да. Өзүң биринчи жасаган тамактарың эсиңдеби? Эмне тамактарды жасадың эле? Пицца го дейм. Юфа центрде жүрөт. Кстати, как раз мен Бишкекке келгенде тандоо болгондо кайсыл ошол жака окушка милиция болгонго, либо повар болгонго. Мен сразу эле повар деп тандагам. Анан силе тандапсың. Милиция болсоң, аябай чот милиция болмоксуң. Неме? Могу. Эмне деген чөп? Микрозелень деп коет, эмне? Мондай чөп жей албайм мен. Анан козу карын жей албайм да. Сен эмне жей албайсың ошол сыяктуу? Ме жей албайсың? Ме жей аласың сен, укмуш жейсиң. Моточка ачылганы күндө мен жеп. Жумуртка жакпайт. Овсянка жакпайт. Бирок тиги судан пресс менен чыгып видео тартканга калоом чоңураак болуп атат да. Ошого байланыштуу жумуртка да жеп атам, овсянка да жеп атам. Бул качкага байланыштуу, пресс жасай албайм. Короче, кубик жасайм, 6 кубик. Анан Кока-коланы алып рекламировать этем да. Типа Кока-коланы ичип пресс жасап алдым. Сен чачың бир калыпта жүрөт. Кийимдериң уже элдер жаттап бүттү. Алды футболкаңды, тиги шымыңды. Бул эмне тиги Стив Джобсту, Марк Цукербергти тураганыңбы же эмнең? Тиги шым жөнүндө айтып берейин, прикол. Тоого чыгып, блогерлер болуп эле, баягы тренд мода болуп кетпедиби? Басып барып кыз бутун тартып, анан бир баланын алдына турганчы. Анан чогуу чыккан болсо, бир эле белгилүү кыз деп кой. Просто эле бутунда тартып койгон үчүн эле даже шымымдын башы менен кроссовки менен элдер таанышып койгондобу. Бир аз мындай занудараакмын да негизи. Бир аз эмес. Жакшы эле занудамын деп айтсаң болот мындай. Айт да ачыгын эле айт. Мен ушундаймын, не жейм, кыздар. Мен үйлөнүшүм керек болуп атат. Мен занудамын, аябай детальдарга көп көңүл бурам да. Негизи бүт курулганын баарысы үйдө эле кичинекей кирпичтерден курулат эмеспи? Кирпичтен курулабы? Детальдардан курулат. Анан жашоодо деле чоң бир нерсени жасаш үчүн кичинекей майда детальдарын караш керек экен да. Мен жашоомдо да ошондой болуп калыптым да, зануда болуп, слишком внимательный болупчу. Например, мен элементарно, если шымымды же үстүмдү алмаштырыш үчүн мен барып тандашым керек. Жагыш керек. Мага жагыш керек, аны издеш керек, тандаш керек. Прическаны өзгөртүш үчүн дагы барып бир прическа кылыш керек, жарашабы жарашпайбы билбейсиң. 2 прическа кылыш керек. Алга убакыт керек, өсүш керек, кайра тура эмес болуп калса. Жашоодо кыйла эле маанилүү нерселер бар да. Бул менин алектенгенден башкачы. Если мен фокусумду, энергиямды өзүмдүн кийимиме же прическама коротчу болсом, анда башка жумуштар калып кетет да. Ошого байланыштуу лучше ушундай эле жүрө берейин. Зачем буларга убакыт коротуп?
Андан көрө сиздин мээңизди жебейинби? Лучше кийим эле алмаштырсам жакшы болот го дейм. TikTok'ta 560 миң, Instagram'da 140'tan ашык, я. Ошончо адам катталган бул живой 1 жылдын ичинде ушундай скачок бериш. Еще YouTube'дан Shorts менен 200 миңдей жыйнап алдым туурабы? 230 болду. Күндө карап турасың аларды билесиң. Сен доточный эзесиң, даныдасың да. Ошон үчүн айтып атпаймынбы. Ошол бул деген белгилүүлүктүн бир белгиси. Анан ошол сурайын дегеним, азыркы учурда сага Instagram'да катталган мындай галочкасы бар. Топ 5 адам ким? Ну, топ деп мындай аябай белгилүү адамдардан 5-өө. Карап көрөйүнбү? Карап көр Instagram'га. Сиз завтракка эмне жегенин унутуп койгон кишиден катталган кишилерди сурап атасыз го? Эмне жеген кандай экен көр да. Мен катталгандарды танып. В общем, если Сен билгендерден. Атабеков катталган болсо, Атабеков. Катталган болсо, бирок билбейм. Мирбек Атабеков. Шакенти. Алда галочка бар, э? Донча. MC Донча. Да, кимде галочка бар? Самат Орус Абдрахманов. Самат Абдрахманов. Алда да галочка бар. Да, кимде галочка бар? UFC'ден дагы ким бар? Жалгаз Жумагулов. Жалгаз Жумагулов, Казак. Бирок көп эле болуш керек. Кимдин галочкасы бар, кимдики жок экенине дагы көңүл бурмакмын. Сен баягы бир жолу айтып атпадың беле? Братан, мен азыр өзүм деле билбейм канча акча табам депчи. Бирок сен бир айга сен комфортно жашаш үчүн канча акча керек? Өзүң эле чисто жеке расходторуң үчүн. Машинага бензин куйган кошулабы? Ооба. Аны өкмөт төлөп берет. Өзүңүз деле билесиз го, мага көп конок келет. Көп коноктор менен жүрөм. Если аларды кошпосо, бирок ал деле мындай менин жашоомдо порядок вещей болуп калганда, ал мен үчүн мындай ойноп күлүү эмес, необходимость болуп калганда, көп келген коноктор менен таанышуу, убакыт бөлүү, съемка тартуу, алардын баардыгы расход да. Бирок аларды кошпогонго өзүм мындай кенен жашап, кенен тамактанып, кенен ойноп күлүп жүрүшүмө бензинге 20 миңдей кетет, залга 3,5 миңдей кетет. Чылык деп кетет, монтаждан кетет. Жегенге тамакты кафеден жейм, булга кетпейт. Если мен өзүм жашоомдо айтып атам да, булга кетпейт да. Допустим, айына бир 10 миң деп кое берели жегенге. Баарысы айтышы мүмкүн, эмнеге бул мындай типа көп сумма завышенный депчи. Бул аз эле сумма. Менин жашоомо байланыштуу да. Если мен ошол эле 10 миңди целый месяц 3 жолу тамак жасап үйдөн өткөрө алышым мүмкүн. Бирок мен жасап аткан жумуштар калып кетет да. Если мен чоң жетишкендиктерди жашоодо кааласам, анда мындай нерселерди акырын жашоомдо порядок вещей кылып кошуп башташым керек. Сен антип актанган кереги жок азыр. Негизи эле аябай эле кымбатчылык болуп кетпеди. Мисалы, 1000 сом менен магазинге кирсең, азыр 1000 сомуң жок. Негизи бир нерсе алсаң болду. Түшүндүрүп кеткен туура болобу дейм да. Чтобы да биздин эл мындай расход коротуп аткан расходдорун санабай, лучше өзүнүн доходун, жашоосунун деңгээлин улучшайт эткенге көбүрөөк көңүл бурсак дегенчи. Ал жагда тура, мен бир жолу эсимде. Жарайт Ситини жаңы баштап аткан кезде болуш керек. Данияр Болотбеков бизге келип айткан. Сүйлөшүп калып эле мындай айтканда. Мен мурда кафеге барсам, дайыма сценаларын карап, бааларын карай берчүм, анан кийин өзүм ошондой эреже киргизип алдым. Мен ушундай иштешим керек, чтоб сендигин карабай жегенге депчи. Ошондон кийин мен эсимде ошол сөз калып калыптыр да. Кафеге кирсең эле баасы канча деп карай бербе, мисалы. Муну жегиң келип атабы? Ошого жараша иште, анан любой кафеге барасың да, каалаган тамагыңды тандап жейсиң депчи. Ошон үчүн сеники ошондо санаганда канча болуп калды? 20 10 100 миңге жетип калат да. Где-то 100 миң бир айлык расходың экен да. Жакшы. Чоң рахмат. Бары бер деп коюңуз. Эми сен көп эле жыл иштедиң да, повар болупчу. Азыркы кездерде көбүнчө мындайча айтканда бренд шеф поварсың да. Мындайча айтканда көп кухняда көп көрө бербейбиз, бирок
өзүң ошону түзүп бересиң, ошону бир нукта коюп койгонсуң. Ошол иштеп жүргөндө эң көп жасаган тамагың кайсы эле, мисалы часто жасап кал? могул бир убакта мен мантышник болуп иштегем жарым жыл, 6 ай. Каякта? Карагандыда 17 жашымда. Биринчи жолу Кыргызстанда ошондо чыккан болчумун. 17 жашымда мен бул жакта иштечүмүн бир кафедечи. Анан бир тааныш баланын биздин шеф-повардын племянниги келип айтып калды, типа мен Казакстанда иштейм, туда-сюда, мен шефиңерди заменять этип азыр временно эле бул жерде деп. Анан мен иштеп аттым. Бир күнү летник, вот зимний зал, кухня, могул жерде склад, очоктор, анан летник. Ошол склад, очокто холодильник, морозильниктер турат. Жумуштан кирип, кухняга кирип келип атканда ошол жер бардак экен да. Анан ал кийинип, кухняда бирдеме кылып, короче, 1 саатка жетпей кайра чыкса, мен ошол жерде складда жыйнап койгон болчумун, таптазачы, өзүмдүн инициативам менен элечи. Хотя мен ал жерде жыйнашымдын деле особо кереги жок болду. Башкалар жыйнаш керек болчу. Анан жыйнап койдум, тиги шеф-повар келип туруп, тиги атпайбы, типа ким жыйнады? Мен. Анан ал айтып калды, блин, давай мен сени Карагандыга алып кетем деди. Мен хорошо деп Багып алам сени. багып алам деди. Анан мен макул дедим. Бирок 17 жашымда мен монтип айткан болчумун да, баратыпчы. Братан, аты Расул болчу. Братан, мен самостоятельно иштегим келип атат, бирөөдүн помощниги болгум келбей атат деп 17 жашымда айтыпмын келе салганчы. Ал айтат, хорошо, анда монтажник болосуң. То есть өзүң жашооңду өзүң өткөрүп жүрө бересиң дейт. Макул дейм. Анан ошол жакта монтаж жасачумун. Эртең менен саат жумуш 10дон кечки 10го чейинби, же 11ден 11ге чейин, короче, ошондой болчу. Мен 2 саат эрте келчүмүн. Биринчи партия мантыны түйүп коюшум керек болчу. Тестамес жок болчу, кол менен камыр жасачумун. Ошондо тыртайган эле болчумун да 17 жаштачы, күчүм эле жок. Примерно азыркыдай эле. Ооба. Азыр бир аз массалып калдык. Камыр ылганга деле алым жетпечи. 10-15 килограмм унду салып алчу. Моунун ортолору туз болуп көгөрүп кетчү. Илегенде? Анан эттерди лагман, башка нерсеге эттердин сонун жерин алат дагы. Мага эң кусокторун берип коет. Аны заморозить этип, брикет кылып, терпшт кылып, анан муздап калган этти тоңду кесчүмүн, удобныйраак болсун деп. Күнүнө 15-20 килограмм. Ошентип анан эртең менен туруп алып, монтаж жасачумун. Күнүнө эң аз жаза албады дегенде 400 штук жасачумун. Анан 1000ге чейин ручной элестетиңиз. Жалгыз, эч ким жардам бербейт. Өзүң түйөсүң, өзүң камыр жуурасың, өзүң. Кечинде жумуш бүткөндөн кийин пияз арчыйм, этти чыгарам, ороочу этти ороюм, анан камыр жасап кетем. Эртең келип алып камырды үзөм, кичинекей кылып, зубала кылып, пияз кесем. Ар бир партияга свежий пияз кесиш керек. Анан бульон коем, суп кайнатканы, ал да менин обязанность, милдетим болчу. Анан жасачумун. Ар 40 минутада бир жаңы партия манты чыгарыш керек болчу. Ал мондай, ошондой кафе болчу да, элдер келип плов заказ берсе деле, суп заказ берсе деле, лагман заказ берсе деле, Манты подарокко коюш. 2-3 мантыны гарнир катары алып жейишчү. Жареный кылып, обычный кылып. Ошол манты аябай көп өтчү. Ошол жерде манты жарым жыл жасадым. Мне кажется, мантыны эң көп манты жасадым го дейм. Ошол жарым жылдын ичинде көп манты жасап бердим. Жарым жыл, күнүнө 400дөн жасасаң жарым жылда да. Не істедім, көп манты жасап жүрдүм. Ал жакта жарым жыл иштегенден кийин сен неме кылдың? Павлодарга кеттиң. Жок, Бишкекке келдим. Бишкекке келип, сен 17 жашта кантип барып атасың? Доверенность жаздырып алгам. Тиги шеф-поваргабы? Жок, башка бирөөгө жаздыргам. Мен үйгө чалгам, айткам, мен Карагандыга кетип атам десем, үйдөгүлөр үзүүчү салган, барбайсың деп. Анан мен айткам, если азыр мага доверенность жазып бербесиңер, прикол тигиндей болгон. Мен тиги шеф-повар менен 2 ай дайындалам. Карагандыга кетем деп сумкамды жыйнап алып. Анан 2 айдан кийин кеттик дегенде, таможняга барсам мени өткөрбөй коюп атпайбы? Тиги ошол жактан билди 17 жашта экенин. Жок, билген. Просто ал деле доверенность менен өтүшкөнү мен деле билбепмин да.
Анан ал жерден кайтарып жиберип кипиш ызычуу үйгө чалып ызычуу салып үйдөгүлөр кой билбейм дейт. Анан айткам мен доверенность жазып бербесиңер 10 жыл үйгө келбей коем деп. Анан жазып беришкен. жазып бергенден кийин деле 10 жыл үйгө келбей Бул жакка алып келе болбодумбу? жакшы. А вот Павлодарда сен баягы немеде айтып бербедиң беле бир жолчу? Мен туулган күнүмдү тосуп атканда шеф неме кафенин шефи келип туруп туулган күнүңө деп конверт бергенде баары сурашкан канча жаштасың дегенде сен 21 дедиң дептиң беле? Мен сушеф болгон окуямбы? Ал Москвага барам 2 жолу, Павлодарга барам 2 жолу. Анан 3-чү жолу Павлодарга бир братан жакты чакырат, ал менен мамилебиз сонун. Ал шеф-повар болчу. Ал негизи шеф-повар эмес болчу, мен деле сушеф эмес болчумун. Экөөбүз тең неме шпаклевщик болчук. Просто кухняга чакырат, биз барабыз. По стечению обстоятельств шеф-повар да кетип калат ал жактан, сушеф да. Анан аны шеф-повар улат. Сушефтин местосы бош да. Анан жаңы кафе, клуб бар ачылып аткан. Ошол жерде элечи. Анан ал жака стейк, мраморный стейк киргизме болгон менюга. И эч ким куруй албайт. Астанадан эт заказ берип, куруйт, шефтерге жакпайт. Күндө ызычуу меню жасалбайт. А мен ал жакта 2 ай иштечүмүн. Анан мен барып айтам, шеф, если можно, дайте я попробую депчи. Мүмкүнчүлүк берсеңиз мен куруп көрбөйм бетти десем, без проблем дейт. А мен үчүн мындай значимый нерсе да. Ал үчүн бир один из поваров бир этти куруп койсо, мен жеп койсом, эч нерсе деле кетпейт да. Анын деле политикасы туура экен да. Сен типа бар өзүңдүн лагманыңды жарт эте бербейчи деп мага ишенген. А мен этти алам, куруйм, берем. Алар жеп көрүп туруп прям эмоцияда да, восторге, короче. Ничего себе. Силекейлер агып. Анан тигини чакырат, хозяинди чакырат. Аларга куруп берем. Анан башкалар менен соревнования кылабыз. Типа эч ким кайсыны ким жарт эткенин билбейт. Просто мен куйройм, башка поварлар куйройт, шефтерге залга жөнөтөбүз. Алар келип мнениясын айтат. Кайсыны ким жарт эткенин бирок билбейт. Анан мен курууганды тандашып барысы элечи. Могу сонун болуптур, могу сочный болуптур, проверка сонун экен деп. Мен 20 жаш билем, ошондоймун примерно. Анан кухня деген кино бул жагы. 19-20 ошондой жаш болчумун. Анан мен жагат жасаганымчы. Анан бир айга деле жетпейт. 15-20 күндөн кийин залга мен тиги братан чакыртсаң жүрсөң залга барсам, ал отура. Жок, мен тиги администратор чакырат экен, шеф зовёт деп. Залга барсам, шеф-повар отурат, управляющий отурат, директор отурат, шеф отурат. Барсам шеф тура калып, колуну типа кысып. Ал жакта аябай персонал чоң болчу да. 150 киши иштечүп го дейм. Алдан деле көппү. Короче, штаб чоң болчу. Колуму кысып туруп эле типа поздравляю дегенде эле мен Поздравляю, ты едешь караван деди. Баранов почти обратно к себе деди. Анан мен түшүндүм, классно деп алардын сөйлөшүп. Ошентип мени сушеф кылып койду. Менин возрастымды деле билишпейт. Анан сентябрда туулган күнүм, көп өтпөй 1-2 ай өтүп. Анан ал жакта тигиндей традиция болчу, баарыбыз чогулабыз. Стол накрываем, там тарты-марты, тост сүйлөп, конверт берип. Шеф сурап калды менден. Канчага толдуң деп. Канчага толдуң деп сураса, мен 21-ге чыккан болушум керек. 21-ге чыктым десем, баарысы көздөрү топ-топ. Ал жакта улуу почти 40-ка чыгып калган поварлар деле иштейт. Ал кафеде 4 жыл, 5 жыл иштеген поварлар да бар да. Бул жакта бир кичинекей кибирейген баланы алардын шефи кылып коюп атпайбы? Возрастын өздөрү деле билбеш экен. Ошондо угуп алып аябай таң калышкан. Негизи сен көбү биле бербеген таланттарың бар. Кандай?
12-ге чейин уктайсың деген. Өзүң мисалы мен билем, элдер биле бербейт болуш керек. Ырдагандан рахат аласың. Эми тоого барып рахат алганыңды баары эле билишет. Кудайдын куттуу күнү тоодо жүрөсүң. Ырдаган жагына кандай келип калдың эле, мындай эмне болуп кызыгуу пайда болуп калды эле ушул жакта? Көп билбейт болуш керек, бирок Витастын ырларын укмушурдай. Тиги Чаңырган жагынан кыйын да. ырдаганды жакшы ырдай албайчумун. Чын. Анан Сенде данныйларың бар экен да, просто билчү эмессиң. билчү эмес экен, ооба. Камер бар го. Общий тааныш. Ошол Жакшы жигит. жакшы. Экөөбүз отурабыз. Студияда отурганбыз Эрмек байкелер мененчи, Эрмак. Ал да жакшы ырдайт. Анан камер келип калып эшикте отурат, бирдемелерди ырдап, жаныма барып таанышып сен жакшы ырдайсың десем, ооба дейт. Мен айттым, мен ырдаганды жакшы көрөм. Давай айтат. Мен сени караокеге чакырайм. Ырдабайсыңбы дейм. Хорошо дейт. Анан 2 күндөн кийин экөөбүз жолугабыз. Мен СОС'ты ырдатам. Анан жакшы ырларды ырдап, короче, нормальный. И все, кетебиз, мен мындай эмоция алып. Анан дагы 2-3 күндөн кийин жолугабыз. СОС'ты ырдачы десем, блин, сыныш, мен азыр эле выступлениедан ошол ырды ырдап келип атам, ал ырлар тажапты, кел башка ырды ырдап берем деп туруп, криком журавли Витасты ырдайт да. Мен ал ырды уккан эмес экенмин. Хотя Витасты кичинелигибизде көп окучубуз. Анан тиги ырды баштаганда эле мен айттым, камер, давай СОС токтот десем, не, послушай, дослушай деп туруп, до конца ырдатпайбы. Укмуш ырдатпайбы, ушул кайсыл ыр экенин коюп койсоңуз, монтаждан же укмуш ыр экен. Ал ыр жагып калып, эртең менен машинада коем, кечинде коем, тоого барып коем. То есть кошулуп алып кыйкыра бердим да. Үнүм вообще жетпейт. Көрсө үнүм жетип экен, дыханиям жетчү эмес экен да. Кыйкырып ырдап жүрө берип туруп, анан камер менен айттым, давай караокеге барабыз деп. Былтыр сентябрда почти 1 ай. 1 айдын ичинде 23 күн барды окшойт. Почти каждый день подряд. Бир ырды үйрөнүш үчүн эле. Ошентип отуруп үйрөнүп алдым. То есть бир ыр жагып калган үчүн мени мындай ырдаганга түрткү берди да. Бирок андай эле ырдабайм, мен кыйкырганга түрткү берди. Ошол. Бир ыр. Сен Американ Кыргызстандагы посолу жана ошондой эле Американ пресс секретарынын Орто Азия боюнча өкүлү Дональд Плу менен ошо видео тарткандыңбы? Ушул видео ролик кандайча тартылып калды? Сен Дональд Плунун дирегине жаздыңбы, келгиле тарталы деп, өзүңдүн ломанный орусчаң менен тигил өзүнүн ломанный кыргызчасы менен жооп берди, кандай болду? Дональд Плуга айттым, братан, видео тартпайлыбы десем, без проблем дейт. Как раз менин кыларга жумушум жок, сен качан жазасың деп күтүп аттым эле дейт. Центральный Азия пока тынч болуп атат. Центральный Азияда ызычуу жок, эч ким акча сурабай эле кел видео тартып салалы деп тартып салды. Эгер чын тамашасы жок, кандай болуп тартылып калды? Тиги эл аралык мамиленин жетекчиси менен Американын Кыргызстандагы Брайан менен мамилебиз жакшы эмес беле, алга чейин эле видео тартып жүрбөдүк беле. Ошол менен көп сүйлөшүп турабыз. Анан алар сунуш киргизип калды. Кафеңерде бир мероприятие өткөзөлү дегенбиз, жолуксак болобу деп. Анан мен айттым, макул, келиңиздер деп. Жолуктук. Анан жолуксак алар айтып калды, ушундай лейтингдерди өткөрөлү дейт. Мен макул дедим. Анан менимче алар кафени толук жаап бергиле деп сураган башында. Ошондой моменти да болду да. Бирок бир жагынан айтканда, аларга да мындай типа уважение, респект берсе болот да. Себеби биринчи келгенде кафени безопасность үчүн алар мындайча караганда политикада аябай эле чоң кишилер да. Чоң эле маселелерди чечип койчу кишилер. Анан алар келип мага айткан, кафени полный жабып бересиңерби деп. Анан мен айткам, жок, жаба албайм. Себеби бизге 1 жылдан бери келген клиенттер эртең деле келип калышы мүмкүн да. 1 жылдан бери бизди колдоп атса, биздин тамагыбызды жеп атса, бизге поддержка берип атса, анан бүгүн типа посолдор келет эле деп аларга эшигимди жаап кое албайм. Күндүз полный зал толбойт, летниктер бош. Ошол жакта мероприятие өткөрсөк болот.
бирок мен ал жака кишилерди өтпөгүлө деп запрещать этпейм десем, алар ошол условияга макул болду, өткөрмөй болушту. Анан сунуш өздөрүнүн болчу. Типа Дональд Блум менен посол келет, ошолор менен дагы видео тартпайсыңбы депчи. Анан мен макул дедим, ошентип эле тартып калдык. Анан прям ошол күнү мен айттым аларга, тигилерге айткыла, переводчик. Менде деле переводчик бар болчу, аларда да бар болчу. Айттым, типа балдар которуп берип турат кыргызчага. Кыргызча тарталы десем, вообще без проблем деди. А тигилер келгенде деле алар билбейт деле экен кыргызча тартышыбызды. Съемка башталганда деле кыргызча тартабыз дедим, без проблем деди. И кыргызча тартканга сразу макул болушту. И плюс элдер менен аралашканга да макул болду. Охрана жок. Кафенин полный охрана болбоду, жанында эки эле охрана жүрдү. И кенелди жүрүштү, жолдор жабылбады, эч кандай охрана болбоду, кафе жабылбады. Жакшы. Дональд Блумнуку профессионалдуу переводчик, сеники мобилографтын батырып берип атышат. Үй бүлөң жөнүндө такыр эч жерде көп айта бербейсиң же бул маселени өзүң көп ачыктагың келбейби же мындай? Үй бүлө боюнча айтчу жерде айтам, жашырбай деп. Жашыруучу эч нерсе деле жок. Бирок ошол эле убакта менин үй бүлөм бул менин үй бүлөм да. Мен элге блогер катары, политик катары, ырчы катары танылбай элем да. То есть если блогер болуп, семейный блогер болсом, анда үй бүлөм жөнүндө көрсөтөм. Но мен повар катары таанылдым да элгечи. Элдер менин тамагымды баалашат. Мен жеке жашоомду эмесчи. Анан жеке жашоо бир аз жеке жашоо болуп деле калса жакшы го дейм. Бирок кайсыл жерде болбосун, любой вопроско ачык эле сүйлөгөнгө дайынмын и айтып эле келем. Анда бүгүн айтпай эле коелу. Жакшы, жанагы боюнча мен сурайымды унутуп кеттим. Дональд Блум менен кыргызча тарткандан кийин аябай көп адамдар вау, молодец, тигилерди кыргызча сүйлөтүп атасың, анан мындай деген комментарийлер көп болду, анан көп мактоолор болду. Ал статистика боюнча дагы, лайктар боюнча дагы аябай мыкты роликтердин бири болду. Анан негизи көбүнчө сага келген критиканын көбү бул эмнеге кыргызча сүйлөбөйсүң, анан халалбы, анан тигил болбойт, бул болбойт деп акыл үйрөткөндөр көп да. Ошолордун мындай топ эң көп неметкен сени критикалайт эткен боюнча бир аз айтып берсең. Биринчиси бул орусча сүйлөгөн боюнча. Бул жерде проблеманы деле көрбөйм. Кайсыл бул тил билүү бул өнүгүү да. Англис тил, кытай тили, орус тил, көп канчалык тил билсек, ошончолук биз бөтөн элден опыт ала алабыз. Развитиясын өзүбүзгө алып, копировать эте алабыз да. Өзүбүз менен өзүбүз эле аралаша бербейт. Чет жакка чыкканга жакшы мүмкүнчүлүк. Анткени Орто Азияда бул орус тили баары түшүнгөн. Монтип айтып коет го. Если сен айылыңан чыкпай жашай берсең, сен айыл болуп бөлүнөсүң. Сен областыңа чыксаң, сен область болуп бөлүнөсүң. Жок, областка чыксаң район болуп бөлүнөсүң. Анан столицага келсең, сен область болуп бөлүнөсүң да. Кыргызстандан чыккандан кийин сен Кыргызстан болуп эле каласың да, бир бүтүнчү. Анан тил билсең, башканын маданиятын билсең, анан чыгасың да. Башка бөтөн жергечи, анан өзүң меники эле туура деп өнүкпөй, развитияга жабык болуп отура берсең, анда башка жакка да чыга албайсың да. Ошого байланыштуу бизде дагестанецтер көп көрөт, кавказдар көп көрөт. Неме боюнча, статистика боюнча өлкөлөрдөн Дагестан, казактар көп көрөт. Өзбекстандан да. Өзбекстандан көп көрөт. Сиз деле мондай, если өзүңүз логически ойлонуп көрсөңүз, казактардын только орусча тарткан контенттерин основной тааныйсыз, өзбектердин только орусча контент жасаган митосторду тааныйсыз. Алар өзбекче, казакчалар ички жакта калып кетет. Ички рынокто. Ички рынокто калып кетет, сыртка чыга албай. Бирок бул менин случаямда көбүнчө Бурак Нусреттер менен салыштыра берет да. Алар түркчө сүйлөйт, бирок дүйнөлүк деңгээлге чыкты го депчи. Бирок аларда 80 миллион киши жашайт. 80 миллион кишинин хотя бы 20 миллиону Instagram колдонуучусу болсо, ошол 20 миллиондун ичинен 5 миллиону тигилерге катталып, поддержка берип, лайк басып турса, уже эле дүйнөлүк деңгээлге чыгып кетет да. Бизде 5 миллион бар. Анын 1,5 миллион катталуучусу бар.
ошол 1,5 миллион катталуучусу да толук колдобойт да. Анын бир 150 000, 200 000 ошолор эле колдойт. Активдүүлөр. Ал актив дүйнөлүк деңгээлге өзүбүздүн условия менен чыкканга Трамплин боло албай калат. Ошого байланыштуу биз полный СНГнын мындай орусча түшүнгөн элин охват кылышыбыз керек Менимче да. Бурак тиги беркилер менен салыштырганда алар негизи көбүнчө роликтерде сөз жок да. Сөз сүйлөбөйт, сеники сүйлөш керек. Ошон үчүн бираз ошол жака салыштыруу туура эмес болуп калат. Анын үстүнө Түркияны түрк тили дагы бирден бир мындай белгилүү тилдердин катарына кирип калат да. Түрк тили 80 миллион адам как минимум түшүнөт. Еще түрк тилдүү элдер анча-мынча сөздөрүн түшүнө билишет. Ошол моменттер да бар. Ошого байланыштуу ошону орусча основной критика только орус тили боюнча. Кыргыз тили боюнча жок. Сага келген эң мындай необычный инстаграмдагы мындай сообщениялар барбы, мындай эсте калгандай, окуп алып күлгөн же окуп алып таң калган, окуп алып энең дурайын деп сөгүнгөн, жиниңе тийген? Андайлар көп мындай. Андай моменттерге значение бере берсең, өзүңдүн основной жумуштарың, основной максаттарың, основной ойлоруң аркага экинчи планга өтүп кетет да. Ошого андай эле көңүл бурбойм. Бирок өткөндө бир прикол болду недавно эле. Инстаграмга суроо жооп кыласың го. Суроого кирсем, ответке бирөө аябай сөгүп жазып коюптур. Аябай сөгүп. Бул ким болуп кетти деп туруп, базып туруп, через переписка страничкасын өтөсүң го. Перепискага кирсем, аябай мактаптыр десеңиз бир сториске. 2-3 күн мурда мактаптыр, 2-3 күндөн кийин аябай сөгүптүр. Ошондой моменттер болуп калат. Мындай мактаганын деле мааниси жок, сөккөнүн деле мааниси жок. Жөн эле. Жиниң келип кирсең, мактап койт, рахмат деп жазып койсуң. Ошондой случай болуп калат. Буга чейин сен бышырган тамактардын эң эле чоңу бул төө болду го. Алдыда дагы эмнени күтсө болот? Кыргыз эли кандай ырчылардан сурайт го, жакында кандай чыгарма болот деп деген сыяктуу. Сиз мен планым жок жашайм, өзүңүз биле билесиз го. Мен эртең эмне кылышымды билбейм, а сиз алдыда эмне жазышымды сурап атасыз билбейм. Эртең неме деп билбейсиң пландар боюнча. Кел анда кыскача мындай блиц опрос деп коет. Бирөөнү тандаш керек. Манты же оромо? Манты. Мантыдан тажаган жоксуң? Жок, экөөнүн айырмасы деле жок. Босолагман же куурдак? Куурдак. Куурдак же манты? Бул эмне треугольник? По настроению. По настроению? Кола же пепси? Кола дамдыраак. Месси же Роналдо? Месси. Эмнеге? Месси. Жагайра Роналдо деп койчу экинчисинде. Месси. Мен футболду, кстати, Месси үчүн эле көрчүмүн. Өткөндө Барселонанын оюнун көрүп атпаймынбы? Ойлоптум дагы деле Месси Барселонада ойнойт экен деп көрсөк кетип калган турбайбы? Мен жөн эле Мессиге болейт этем деп Барселонага болейт эте берипмин. Месси кеткенде көп болду. Нурлан Насип же Мирбек Атабеков? Бурак же болбосо Нусрет? Атабеков. Түнкү клубда эс алуу же Тодо? Атабеков. Полная фигня. Негизи мындай кеңеш берген туура эмес, бирок кандайдыр ошол кеңешти угуп өзүнүн чечимин чыгарган туура да. Жаш, мисалы, окунуп бүтүп аткан, жаңыдан өзүнүн жолун издеп жаткан адамдарга Монтель айтып койбоймунбу? кантип айтып койсуң? Өзүңдүн азыркы учурда болуп аткан башындагы философиянычы, кандай философия менен жашап атканычы. Момундай экен да, мен көп жашап, акылдуу сөздөрдү айтыш үчүн көп жашап, картайып калбадым да. Бирок ошол эле убакта подросток эмесмин да, жашчы. Бирок ошол аз мүнөттө болсо да бир нерсени түшүндүм да. Азыр биздин жашоодо, азыркы убакта
эч ким ачка калбайт экен, ресурстар бар экен. Ойлонсоң эле ачка калбайсың. Если бир аз аракет жасап кыймылдасаң, сенин столуңда кусок нан, суу болот. Ачкадан өлбөйт экенсиң да. Ошого байланыштуу азыркы жашоодо биз ачкадан өлбөйт экенбиз да. Бирок ошол эле убакта эртелик кеч биз өлөбүз. Жок болуп кетебиз да. Бир күн келет биз жок болобуз да. Анан ачка калбайт экенбиз. Бирок акыры барча көрүбүз бир экен да. Ошого эмнеге свободный жашабайбыз? Свободный ойлонбойбуз, свободный жумуш жасабайбыз, свободный мамиле жасабайбыз. Бирөөнүн жашоосуна кийлигишебиз, бирөөлөргө мынтип дегентип деп акыл үйрөтөбүз. Ал эмес бүт тармакта. Негизи Ооба, каалаган жумушубузду жасап, например, эл эмне дейт деппи? ошону өзүм дагы жакшылап формулировать эте элекмин башында. Ошону формулировать этип анан келбейсиңби? Ошону менен бүтүрө эле. Ооба. Чоң рахмат достор, бул жай общение болду. Бизде короксуныш кекеев. Саат 1-де баштаганбыз. Завтра көзүн саат 2-ден 7 мүнөт өткөндө бүтүрүп атабыз. 1 саат сүйлөшүп, мен чирип кетесиз да. Азыр дальше чиритем. Азыр бүгүн 1-июнь балдар күнү. Паркта бир мероприятие болот экен. Биз азыр барып 300 балага тамак жасайбыз, чогуу жасайбыз дальше. Дальше дагы съемкалар, дальше чиритем билесиң. Ошо, чоң рахмат. Көрүшкөнчө жайдан барыңарды күтөбүз. Жай общение, кийинкиде кимди чакыралы, кандай кылалы, эксперименттер жазгыла, жана ошондой жанагы башында айткан көрүүчүлөр менен тартсак кандай болот, ошол жагын дагы сиздерден күтөбүз. Комментарийге жазыңыздар, биздин каналга катталыңыздар. Бул обязательно катталып койгула, пожалуйста. Бул ошол Сыныш Кекеевич жана Мыктыбек Мукаевдин чогуу ачкан жери, жай менюсу, Кекеевдики немеси. Микрофон менен колонка меники. Все, барыңыздар күтөп, сен. Салам алейкум.